Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, qadrli mamlakatdoshlar. Efirda qayradan Tezxabar kanali. Bul chiqarilishimizda sizlarga O'sh shahrida yangidan ish boshlab, ko'p qavatli uy solib jatgan Eurostil qurilish kompaniyasi yana onun solib atgan uyi turalı ma'lumot bermoqchimiz. Andiqdan bizning kanal bilan birga bo'lingizlar. Hech bir boshqa kanalga qo'torilmay ушул видеону аягына чейин көрүп, класс басып комментарий жазууңуздарды биз сиздерден суранабыз. Андыктан биз мына Оштон чыгыш дарбазасынан чыгып баратабыз. Тактап айтканда бул көчө Исакбек Монуев көчөсү. Мына ушул Исакбек Монуев көчөсүнөн тактап айтканда облустук ооруканадан чыгыш тарапка чыгып бара жатканда аркадан өткөндөн кийин, чыгыш дарбазадан өткөндөн кийин оң жакта мына сиздер көрүп турган Адыгине торговый комплексе. Тактап айтканда Адыгине соода борбору жайгашкан. Мына ушунун бир жак блогунда биз айткан Евростел курулуш компаниясынын кеңсеси мына ушул жерде жайгашкан. Биз азыр ушул жерге киребиз. Мына урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сатармандар жана батир алуучулар, биз Евростил курулуш компаниясынын башкы кеңсесине да келип калдык. Мына бул жерде үйдүн чертежи менен бардык маалыматтар жазылыптыр. Бул жерде телефон номерлери да турат и ошол турак жай комплекстеринин даректери турат. Биз азыр булардын башкы кеңсесине кирип таанышып чыгалы. Эч ага достоп айтыңыздар. Саламатсыздарбы? Биз келип калдык. Бул Тезкабар каналы. Тезкабар каналынын көрүүчүлөрү Евростил курулуш компаниясынын Ошто баштап жаткан, куруп жаткан көп кабаттуу үйүнөн батир алууну каалашат. Ошондуктан биз бул курулуш компания боюнча бир аз болсо да маалымат берип, анан батирлердин баасы боюнча көбүрөөк маалымат бергибиз келет. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин сүйүктүү подписчиктерибиз, мына сиздер көрүп турган макет бул Евростил курулуш компаниясынын кайсы үйү эле? Golden House деген турак жай комплекс экен. Туура эле айттымбы? Бул үй, эгерде сиздер Ошту жакшы билсеңиздер, эң популярдуу деп эсептелинген Домбутага курулуп атат. Домбута бул Макаренко менен эски чоң көпүрөнүн ортосундагы аймак. Тактап айтканда военный кафедрага жакын, садиктерге жакын, Макаренко мектебине жакын, Ош мамлекеттик университетинин БИМ факультетине жакын. Демек бардык жагынан центрде болуп центрге жайгашкан үй экен. Келиңиз айтып бериңизчи, бул ушул үйдө канча квартира бар? Жалпысынан бул үйдө 126 квартира бар. 13 кабат болот. 13 кабат. Биринчи, экинчи, үчүнчү кабаттар бизнеске бериле турган кабаттар болуп эсептелинет. Ал эми 4-нчү этаждан баштап 11-нчи этажга чейин элдерге турак жайлар болот, батирлер берилет. 12-нчи, 13-нчү кабаттар мансардный үйлөр болуп эсептелинет. Эң үстүндөгүлөр эми ооба турган. Пентхаустар. Жалпак тилде айтканда негизги үйдүн жакшы жактары деп айтсак, надземный подземный паркингтер болот. Автоунаалар үчүн атайын жайгашкан местолор. Ал эми дегенде суу койгою болбойт. Себеби дегенде насос менен 13-чү, 12-нчи этаж, 11-нчи этаждарга берилет. Суу өчүп калуу маселеси дагы чечилген. Генератор коюлат, жана суу өчүп калган учурларда, свет өчүп калган учурларда лифт иштей берет. Ооба, лифт иштей берет. Демек бул ички сапат, баягы курулуп аткан үйдүн ичиндеги баягы шарт мүмкүнчүлүктөрдүн эң жакшы жогорку деңгээлде уюштурулгандыгы. Ооба. Демек урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сиздер маани бериңиздер буга. Лифт уюштурулуптур. Сыртында свет өчкөндө любой момент автоматически жана турган генератор уюштурулган. Свет өчкөн учурда лифттин ичинде эч качан камалып калбайсыздар. Ошто негизи суу бир аз проблема. Жакшы билесиздер, суу 12-нчи, 13-нчү этажга чыгышы мүмкүнбү деген суроо боло турган болсо, бул курулуш компания кошумча насосторду коюптур. Демек шарт мүмкүнчүлүк бар.
Менимче бул эки блоктон турат окшойт, э? Ооба, эки блоктон турат. А блокто 80 батарея жайгашкан, а Б блокто 36 батарея жайгашкан. Моо блокто, э? Ооба. Жалпысынан дегенде лифтерге келсек, 3 пассажирский лифт, 2 грузовой лифт болот. Лифтер корейский качествода болот. Ал эми сыртына келсек, биринчи, экинчи, үчүнчү этаждары, под бизнес бериле турган этаждар. Мынал турган жерде ушул жерге чейин асты бүт торговый помещение экен, да? Ооба, асты биринчи, экинчи, үчүнчү этаждар торговый помещение катары берилет. Бул жактан өйдөсү жилой комплекс катары. Сырты кандай жасалат? Сырты биринчи, экинчи, үчүнчү этаждар кара керамика менен, ал эми үстү сары таш менен капталат. Сары таш менен. Оо. Мына азыр заманбап үйлөр сары таш жана кара керамика менен жасалып жатат. Негизи Ошто дагы ушундай үй курулат экен. Демек Ош шаары өнүгөт, кооз үйлөр салынат экен. Подъезддерин көрүп атасыздар. Көчөнүн боюнда, Домбутада. Ал эми мынал жерде паркинг боюнча айтты, бул автопарковка. Подвалга менимче көп автоунаалар кирип чыгуу мүмкүнчүлүгү бар экен, э? Ооба, автоунаалар көп кирип чыгууга мүмкүнчүлүк бар, ал эми районго келсек, инфраструктурасы жакшы райондо жайгашкан. Жакын арада университет, мектеп, бала бакчасы толугу менен жайгашат. Ал эми балдарыңыздарды коопсуздугун или көзөмөлүңүздө болуп турсун десеңиз, 4-нчү этаждын үстүңкү кабатында детский площадка жайгашкан. Ал эми астында дагы детский площадка болот, и бир жакта дагы детский площадка болот. Эгер кааласаңыздар, балдарыңыздарды бул жака чыгарып коюп туруп, бул патирлерден бирөөсүндө айнектен карап турсаңыз болот. Демек сиздер макетти көрүп эле келечекте курулуп аткан көп кабаттуу үйдөн толук маалымат алдыңыздар деп ойлойбуз. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз эми ушул үйдүн чертежин көрөлү. Мына бул жерде кеңседе чертеж турат. Мына үйдүн көрүнүшү 3D форматта чийилген сүрөттөрү. Мына ушундай деңгээлде үй жасалгаланат. Билбордтор коюлат экен, велосипед койгонго атайын орундуктар уюштурулуптур. Мына үйдүн ар тараптуу көрүнүшү. Демек сиздер Евростилден батир алсаңыздар эч качан утулбайсыздар, жаңылбайсыздар. Мен ошондой деп ойлойм. Себеби курулуш компаниясы сапаттуу деңгээлде иш баштаптыр. Мына бул сиздер көрүп турган бул бир комнаталуу үйдүн үстүнөн көрүнүшү экен, э? Ооба, үстүнөн көрүнүштөрү булар метрга, квадрат метрине жараша ар кайсы эмеде болот, форматта болот. Негизгисинен эң кичинеки 42 квадрат метрден башталат. 42. Бир комнаталуулар 42, анан 48, 47. 47, 46. Так, бул жерде толугураак көрсөтөйүн, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, ушунча маалымат берип аткандан кийин сиздер мен да зерикпейин, сиздер да зерикпеңиздер. 42 метр квадрат, 56 метр квадрат, 2 бөлмөлүү квартираларды көрсөтө турган болсок 76 метр квадрат, 92 метр квадрат бар экен. Сырткы көрүнүшүн көрүп атасыздар, үстүнөн көрүнүшүн 85 жана 67 метр квадраттыктар да бар экен. Бардык удобствосу менен 91 жана 68 метр квадраттыктар бар экен. Только жайгашы подъездине жараша ар түрдүү болуп бөлүнөт. Ал эми бул 3 бөлмөлүү батирлердин үстүнөн көрүнүшү. 124, 101, 215 метр квадраттагы батирлер. Пентхаус болуп эсептелинет. Баягы эң үстүңкү 12-13 этаждагылар. Мына бул сиздер көрүп турган бул подвал. Бул жерден да орундуктарды сатып алсаңыздар болот. Автоунааңыздарды кышкы жана жайкы мезгилдерде ушул жерге алып кирип койсоңуздар болот экен. Так, демек биз толук эле маалыматты алдык деп ойлойбуз. Эң негизгиси, урматтуу Евростил компаниясынын өкүлдөрү, сиздердеги батирлердин баалары боюнча айтып койсоңуздар, метр квадраты канчадан жана кандай варианттар менен алса болот? Бааларына келсек,
келсек, өзі негізе 650 доллардан, рассрочкаға алына тұрған болса 700 доллардан. Рассрочкаға 18 айға берілет, пайызсыз, 5% рассрочка. Жаңа бартер қатары автауына жаңа жерлерде қалып аламыз. Ең соңы. Егер де сіздерде автоунаңыздар болса, жер болса, қайсы бір жерде жер тілкеңіздер болса, жер үйіңіздер, асабняк үйіңіздер болса, компанияға келіп сұныштаңыздар. Егер де сіздердің сұныштаватқан мүлкіңіздерді компания өкілдері жақтырса, анда батерге алмаштыру мүмкіншілігі бар екен. Расстрочка бойынша айтып қойсаңыз, Расрочка 18 айға берілет. Ошондой эле жанагы бартер аркылуу иштесек болот. Жарым акчасын бартер менен берип, ал эми калганын толуктап койсо болот. Банк аркылуу эмес. Ипотекага алса болобу? Ипотекага алса болот 10 жылга чейин Айыл банк менен. Айыл банк, Бакай банк. Бакай банк. Жана башка банктар, э? Демек ипотекада кайсы банк менен сүйлөшсө, банк 10 жылга чейин 10 жыл мөөнөтүндөгү рассрочкага алса болот, ал эми биринчи взнос катары 30% болуш керек. Суманын 30%. Биз сиздерге, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Евростил курулуш компаниясын куруп аткан көп кабаттуу үй боюнча жана батирлер боюнча толугураак маалымат бердик деп ойлойбуз. Сиздер эгерде ушул курулуш компаниянын өкүлдөрү менен байланышып, толугураак маалымат алгыңыздар келсе, анда биз көрсөтүп аткан телефон номерлерге байланышка чыгыңыздар. 0774-66-10-10, 554-64-10-10, ал эми 0505-72-72-13 номерлерине байланышка чыксаңыз да болот. Ал эми WhatsApp номерин сурай турган болсоңуздар 0500-04-21-27 номерине байланышка чыгыңыздар дагы. Бардык суроолорго жоопторду алсаңыздар болот. Биз ушул компаниядан батирди сөзсүз түрдө сатып алууну сиздерге сунуш кылат элек. Сиздер менен Тез Товар каналы болду. Сиздер Евростил курулуш компаниясы менен таныштыңыздар.